Туугандар, всем привет. Мы решили опять сделать видеоотчет и, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить своего партнера, руководителя проекта, учредителя Дениса Склярова, Wi-Fi Map, которая приобрела 500 браслет, Хасенов Lucky браслет, для того, чтобы поддержать нашу акцию, для того, чтобы узнали наш Кыргызстан с хорошей стороны, для того, чтобы помочь нашим детям и нуждающимся в средствах. Вот эти все витамины мы купили для Барчынай, Эркинай, Эльнура, Азат и Тургуну. И еще двоим маленьким девочкам, для того, чтобы хоть как-то помочь и поддержать их. Спасибо большое Wi-Fi Map. Мы реализовали ровно за неделю 2000 долларов. На эти 2000 долларов на 1450 мы купили витамины, и остальные средства я бы хотел направить нашему спортсмену, который нуждается в витаминах также. Это Турсунбеку Асылгазиеву. Ассаламу алейкум, достор, туугандар. Көп түкүрсө көл болот, көп түкүрсө океан болот дегендей эле, менин атам кичинекейимден бери үйрөтчү эле: бутуңа туруп, курсагыңды, өзүңдүн үй бүлөңдү тойгузсаң, экинчиден, ата энеңди тойгузсаң, ошол андан ашса, артса акчаң, элиңе жардам бер деп. Мен ошо атамдын айтканын кылып, ушул браслеттерди бул жумада 2000 долларга саттым. Ошонун көбү ушул өзүңөр көрүп тургандай витаминге, витамин сатып алдык. Биздин Кыргызстандагы туугандарыбыз бар, кыргыз элибиз бар. Ушул витамин жетишпей, Кыргызстанда жоктугунан, ушул Америка Кошмо Штатынан алып, үлгү катары болсун деп жасаган ишибиздин баары бир гана жаратканым үчүн. А бирок ушундай маалга келдик, ушундай бир демилге болсун деп, анча мынча биздин байлар, чоңдор кичине ойгонсун деп, кандайдыр бир себеп бололу деп, отчет катары ушул видеону тартып, тартуулап силерге жатабыз. Кудай буюрса, мына алты өспүрүм, анан Талгат байке, ошо баары жакшы болот силерге. Силер мени көрүп атасыңар, мен билем. Ушул аз болсо дагы акырындап ишибизди баштадык. Браслеттер, кудайга шүгүр, сатылып атат. Ушул браслетти сатып алган компанияга, Wi-Fi Map компаниясына, менин досума, менин партнерума, жакын санаалашыма чоң рахмат. 2000 долларга соода кылып, ушундай жардам болуп атат. Кудай буюрса, акырындан, баягы англисче айтканда step by step деп коет, акырындык менен биз чоң чоң иштерге иш кылганга аракет кылабыз. Ушул тартылып аткан видеобуз бир гана жаратканым үчүн, бир гана кыргыз элим үчүн, кичине болсо да мисал болсун, аз болсо дагы көптөй көрүп, ушу чогулуп, бир ушундай бир демилге көтөрүп атабыз. Ар бир жасаган ишибизди эл көрсүн деп, эл билсин деп, анан чала була байлар, чала була оозу кыйшыктар сүйлөп атканда кичине ойлонуп, мен эмнени кылдым экен, мен эмнени кылам деген ой менен, ушу биздин демилгени көрүп, биз да ушундай кылалы деп аракет кылсын. Биздин браслет аркылуу биздин Кыргызстанды, кудай буюрса, уже дүйнөнүн ар бир булуң бурчунан уже таанып башташты, ар бирөө сатып ала башташты. Бул биздин проект ошо Кыргызстандын жакшылыгы үчүн, Кыргызстанды таанытыш үчүн, Кыргызстандагы биздин туугандардын, шарты жок, жардам керек болуп аткан туугандарга ушул жардам болсун деп биздин демилгебиз. Алга, Кыргызстан! Лаки Хасенов Лаки браслет.